Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Bugun sizler menen Qashqar qishloq mol bozorini ko'rib olamiz. Bugungi bozorning baholari qanday bo'lib chiqadi? Birgalikda ko'ramiz. Aniqdan biz menen chovib olingizlar. Ushul urg'och torpoq 100 yosh bo'lib qoldi. 24 mingga olib tur. Qo'chqor 10 ming bo'lib tur. Шул солук койлор 10 миң 11 миңден болуп тур. Кымбат алып тур. Бак семиздер бар экен. Шул кочкорлор 6700ден болуп тур. Ушул кунажын туй электейт 30 миң болуп тур. Ушул эки кой 13,5 болуп тур. Мына достор, Кашкар кыштак мал базарына да жетип келдик. Бүгүн мына өзүңүздөр байкап көрүп турганыңыздардай мал жандыктар көп түшүптүр. Андыктан биз менен бирге болуп турсаңыздар, бүгүнкү баалардын маалымат беребиз. Ушул саны 46 миң болуп тур. Мына ушул эки койду, сол жакта турган эки койду алып тур, көк кой менен кара койду 8 миңден алып тур. Мынаны оң жакта турган күрөңдү 9 миң деп атат. Ушул койду 9 миң деп атат. Мына ушул чогуу байланып турган койлорду 7,5 миңден деп атат. Солуктар. Канчага алдыңыз аке ушул? Мына ушул байланып аткан кой 8 миңге сатылды. Жакшы семиз койлор экен, эттери бар. Бул жерде мына байланып турган козулар экен. 5-6 айлык барды, 4 миңден деп атат. Азыр алуучу сурап жатат, экөөнү 6 миңге бербей деп. Мындай солук койлор бар экен, булар 4 тиштен экен. Буларды алып сатарлар 7,5дан сурап атат экен, бербей деп. Ушул эки койду азыр алып келип, бул жигитке карматып кетти. Эко 12,5 болуп тур. Мына бул жерде козу кочкорлор экен. Сатуучу үчөөнү 16 миң сурап атат, алуучу 12 миң берип атат. Мына жерде солуктарды 8 миң, 8,5 миң деп атат. Мына азыр ушуну сатты, 7,5 миңге берди. Солук койлор. Ушуларды 4 тиштен болуп калыптыр. 8 миңден болуп атат. Бул солук койлорго 7,5 миңден сурап атат. Бул жерде азыр экөө сатылды. Бирөө 5 миң, бирөөсү 5,5 миң болду. Ошол чечип атканы 5,5 миң болду, бир аз чоңураак экен. Солук койлор. Анын жанындагы карасы 5 миң болду. Мыналардын бир аз чоңураактарын 7,5 миңден деп атат. 8 миңден деп атышат чоңураактарын. Мына ошол жерде ургаччы жана пычмалдар бар экен, союшка деп атышат. Булар 6 миңден кеми бар деп атат. Бул эже мына кичинекейирээк козулар бар экен, буларды 5,5 миңден деп атат. Чоң солук кой экен, аны 7,5 деди. Мына бул жерде козу кочкорлор экен, жаш кочкорлор. Буларды алтоону 25,500 болуп тур. Алып тур. Бул жерде мына солук койлор алынып тур, 7,5 миңден алышып тур. Мына ушул кой 6,5 миң болуп тур.
Мына булар жаш козу экен, экөнү. Эркек козулар. Мына экөнү 7,5 миң берип атат, азыр баа болуп атат, бербей атат. Мына ушул койлор 5 миңден болуп тур, оптом алышып тур. Мына жерде чекесиндеги бир аз кичинерээ экен, ошону 6300 сурап атат, бербей атат. Сатуучу 6,5 миң алып атат. Мына ушул кой 6,5 миңге алынды. Мына ушул койлорду дагы эле багылап атышат, эми оптом сурап атышат. 6,5дан сурап атат алуучу, сатуучу 7 миңден бер деп атат оптомго. Бул койлор 2 теш 4 теш аралаш экен, буларды 7,5 миңден 8 миңден деп атат. Бул кочкорлорду ушул абабыздыкы экен, 8 миңден деп атат. Жаш кузулар экен. Бул жерде мынтип тизип койгон койлор бар экен, Алайдан келген койлор. Буларды 8,5дан деп атат. Чоң койлор экен. Бул жерде азыр 19 баш бар. Мына азыр ушул 8,5дан дегендерди азыр алуучулар көрүп атат. 7,5дан 7 миңден сурап атат, бербей атат. 7,5дан оптом берем деп атат. Ургаачы козу койлор бар экен, буларды 6,5 миңден деп атат. Бул жерде солук койлорду 4-өнү 26 миңге алыптыр. Биринчиде турганды, андан кийин экинчиде кашка кошулбайт, үчүнчүдөгү биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, ошол 4-өнү 26 миңге алыптыр солук койлор. Бул солук койду 6,5 миңге алыптыр. Көрүүчүлөр, мына азыр солук койлордун бааларына күбө болдуңуздар, эми азыр кочкорлордон дагы бир аз көрөлү. Ушул козу кочкорлор бар экен, буларда 6,5 миңден деп атат. Алуучу азыр көрүп атат, 5,5 миңден сурап атат, бербей атат. 5700 сурады, бербедим деди. Азыр бул алуучу келип дагы 5,5 миңден сурап атат эми. Козу кочкорлор. Козу кочкорлорго 5,5 миңден сурап атат. Азыр багылып атышат. Бул байланып аткан кочкорду 5800 берди. Буларын 5,5 миңден деп атат. Ал бир аз чоңураак экен, ошол ак. 5800 берди, мына азыр байлап акчалар эсептелип атат. 2 жашар кочкорлор экен, бул жерде мына катарынан тизип койгон кочкорлор алыныптыр. Булар 11700 болуптур, оптом баа болуптур. Кочкорлор 2 жашар 11700. Мына ушул койлорду ар бирин 14 миңден кеми бар деп атат. Уруу алына турган чоң койлордун уругунан деп атат. 14 миңден кеми бар экен. Бул козу кочкорлорду 8 миңден деп атат. Мына жерде үчөөнү азыр өзүнчө баа кылып айтты. Буларды 5800 берем деди үчөөнү. Мына чоң кочкор кисарлардан көрсөтөлү. Базардын чоң кисары деп атат. Буларды 25 миңден деп атат. Бунусу 6 тиш болуп калыптыр ушул кашка. Жанындагы кара 2 тиш деп атат. 25 миңден деп атат.
Нар жакта эко сатылып тур. Эко 24 000 кеттир. Муну кара эки тишти 19 000 сурап тур, бербей атат. Ушул эко 24 000 кеттир. 12 000 ден болуп тур. 4 тиш кочкорлор экен. Буларды 20 000 ден деп атат. 18 000 ден бербептир. Ну достор, бул жака эчкилер аз келиптир. Бул экөөнү жакын эле айтындай кылат 3,5 000 ден деп атат. Бул ургач эчкини 3350 алыптыр. Ушул 6 тиш кочкор экен. 23 000 деп атат. Бул кочкорлор 8 000 ден болуптур. Ортодогусу 6,5 болуптур. Жетелеп алып чыгып бараткан кочкор 14 000 болуптур. Аркы чекеде экөө жетелеп бараткан, ошол секиргенинде экөөнү 14,200 берди. Жанында кичинерээк экен. 6,5 000 бербептир. Бул жерде мына үчөөнү алыптыр. Ортодо чоңун 7,800 алыптыр. Эки чекеде бир аз кичинерээк экен, буларды 7,5 000 болуптур. Бул кочкорлорду 15,600 сурадык, бербей атат. Сатуучу 15,800 болсо берет элем деп атат. Мына азыр багылып атышат. Мына азыр 15,700 берди. Болгону экөө 100 сом талашып атат. Ну, 15,700 берди ушуларды. Эки тиш кочкорлор экен. Бул жалгыз кочкорду 9,5 000 кеми бар деп атат. 4 тиш кочкор экен, 16 000 деп атат. 2 жаш кочкорду 22 000 деп атат. Сол койлор экен, булар 3 21 000 болуптур. 7 000 ден алыптыр. Бул жерде 4 экен, жетелеп бараткан 3-өнү 21 алыптыр 7 000 ден. Ну достор, сиздер менен Кабаржы 24 каналы Кашкар кыштактагы бүгүнкү койлордун бааларынан маалымат берип өттү. Биз менен ар дайым чогулуңуздар, лайк басканды унутпаңыздар, каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар. Сиздерге ар дайым жакшы кызыктуу видеолорду тартуулап турганга даярбыз. Биз менен ар дайым чогулуңуздар.